Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу достор, урматтуу Универсал базар YouTube каналынын катталуучулары, жылкы сүйүүчү чабандоз, балбандар. Биз бул чыгарылышта Ноокаттан Токтомат Зулпиев айылдык аймагындагы Кашкалдак айылынан улантабыз. Кашкалдактан, достор, алдыңыздардағы келишкен акжал самандын сиздерге бир толугураак маалыматын беребиз. Эгерде ат жакса, келип көрүп, соодалашып, баалашсаңыздар болот. Аттын ээси, достор, саяпкер, анан дыйкан десек дагы болот. Анартайдын атын, саман атынын маалыматын беребиз. Анартай, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Ден соолук, иштериң жакшыбы? Жакшы, Алла. Тынчсыңбы? Тынч, тынч өзү. А, машалла. Аттын бир аты чыгат экен, а? Аттын күчтүүсү чыгат. Аттын бир аты чыгат экен, достор. Мен сөз башында айтайын, Анартайдын айтымына караганда, улактагы видеолорун дагы далил кылып сиздерге коюп беребиз. Келасың. Галасын, а галага кирген. Эми бул ат таанымал. Азыр биз видеосун мен дагы көрө элекмин. Көрүп туруп, экран бетине жайгаштырам, иншалла. Аттын маалыматын берүүнү баштайбыз сиздерге. Анартай, ат тууралуу айтайын, кайсыл жактан келген, теги кандай? Атты ушул кол бала. Кол бала, жаштайынан бери кармайсың? Жаштайынан бери, 4 айлыктан бери колдо. Анан ошо Бишкектен келген. Бишкектен 4 айлыгында келген. Азыр 7ге толду да, 7 жаш. Азыр ушунда төрт асы экен да, жаныбар, а, төрт асы. Таза күчүндө. Раса күчүндө. Таза күчүндө. Анан галалары бар. Мен өзүм эле минип жүргөм, полбондордун колуна тие элек. А, палбандарга сынап көрө элексиң? Мен өзүм эле галага. Ушундай токтой бериң, болду, а. Галаларын өзүм киргизип эле. Машалла, машалла, машалла. Анартай, бунун немеси кандай негизи, породасы? Породасыны билбейм, ушу 4 айлыгында келген. 4 айлыгында келген. Ооба, ошо Бишкектен келген да мага. Породасы ушу кандай болуп калат экен, ушу смешанный болуп калганбы, чистокровныйбы, ошондой да. Машалла. Кайман атычы? Кайман аты Саман эле деп жүрөбүз. Саман деп эле, а? Эми өзү аты турат дегин. Өзүнүн аты бар. Саман кашка, а? Саман кашка. Саман кашка. Кашкасы дагы мына өзгөчө экен да. Мунун боюн өлчөп көрдүңбү эми? Боюну өлчөп көрбөдүм эми, мындай көз чамада 1,60 да, ошондой бар да. 1,60. 1,60. Анан эми али көшмарат экен дагы, чоң көрүнөт экен чындыгындачы. Жапаллаш. Анан алиги сыны дагы бар экен дагы. Эми бир көргөн адамга 1,65, 1,70 тегерегинде чоң аттай көрүнөт экен. Улакта дагы эле ошондой көрүнөт. Машалла, Өзүн машалла. көрсөтүп жүрөт. Ден соолугу кандай, ден соолугу? Ден соолук зверь, машалла. Бир барып келиң, ака. Айланып келиң. А. Ана, достор, булар аркаларын. Бул эми сууту келдиби? Сууту келип эле калды. Даярбы ат? Ат даяр эле. Улак чабыш керек да. Бир кагыңчы, ака. А. А. Жакшы, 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 жакшы. Эк жазыштары, а? Ат жаныбар мингенде өзгөрөт экен да, деме? Ооба. Галасына жооп. Галасы өтө күчтүү. Галасы жоо. А видеосун жүктөйбүз го. Жүктөйбүз. Топту бузат да бул топту. Топ бузар деген. Ооба. Болду. Ушундай токтоп коеюн. Ушундай токтоп туруң. А. Мына башка убактарынан сиздерге саман кашканын бир мүчөлөрүн көрсөтөлү, а. Көкүрөк мүчөсү бир өзүнчө да, бир дүйнө. Бул анан такасы бир аз эскиргенби дейм, а? Жаңылаш керек экен, а? Жакшы, жакшы. Эми сатыш керек болуп калды бу атты, а, негизи же өспүрүмдөрдү кармайсыңбы? Ат ишеничтүүбү? Ат ишеничтүү. Эми ат 7 жылдан бери колумда. Эми мындан багын байлай бербей, пешенесин ачып коелу. Палбаны келишсин деген. Палбаны келишсин. Кудай кааласа. Кароого жоошпу? Кароого адамга өтө жоош. Жоош, кылыгы жок вообще. Бир кыса кое берсеңиз болобу? А? Чойдайынчы кана? А. А, ана, достор. А, место бир аз эми тарыраак экен. Эмнеге дегенде, достор, мына шагылдар төгүлүп турат го. Жолдор чукуп салыптыр да. А, машалла, машалла. Атка жооп, а? Эми Анартай, атка деле мээримиң түшүп калса керек. А, атка мээрим түшүп, Ушул маалга чейин мунун баасын мындай өзүң дагы чече элек болсоң керек, канча дейм деп, а? А баасын ошол мээрим түшүп калган нерсени саткың келбей эле жүрө берет экенсиң. Эми мындай бир бааны айтайын, дидиңдегини. Бир келиштирип, эл сурасын, канаке улагы ишеничтүү болгон болсо, бул жаныбар эми мүчөлөрү ушул өзүндө кыргыз жылкыдай болуп турат негизичи. Ошо аралаш кара байыр болсо керек немеси. Ошондой, ооба. Смешанный болуп кетсе керек, ошондой кара байрам эле болсо керек дейм да. Канча дейбиз эми баасын? Баасыны ушул келишим баада эле кылабыз. Кызыккандар келип көрөт. Мына место тар болуп калды азыр. Чабып көрөт. Улакка да салып көрөбү? Кааласа, улакка салып көрөт. Ишеничтүү ат да. Ат ишеничтүү. Азыр мына жерде место баягындай болуп калды. Бирок баасын айтканың жакшы болот эле, Анартай, негизичи. Узактагы, жакындагылар сөзсүз түрдө ушул баасына карап результат чыгарат да. Баасына ошо чалыша берет. Келишим баада кылабыз да. Келишим баа. Келишим. Мындай жакын элеби, мындай келиштиресиңби же анан чалганга? Я, жок. Асманда айтып турсаң, болбой калат го дейм. Биз келиштирип эле беребиз. Дыйканбыз биз, дыйканчылык. Дыйканчылык, а? Дыйканча эле болот, ия. Анда келишим баа, достор. Мындай экен да. Аттын наркы эми элге жарыяланбайт экен дагы, өзүңүздөр кадр артында Анартай менен сүйлөшүп, баалашып алып алсаңыздар болот экен. Анда соодага береке, Анар, а? Биз соодалашып, баалашып көрүңүздөр. Машалла, соодага береке.